Кутмандуу күнүңөр менен! Бүгүн 22-апрель, түшкү саат 11:12 болоюн деп калды. Анда Московский Советский көчөсүндөгү обменкаларды бир көрсөтүп кетели. Биздин каналыбызга катталсаңар, дайыма жакшы видеолор чыгып турат. Күн сайын видеолорду 12ге чейин чыгарабыз. Лидер Эмир деген обменкада доллар 86,80, евро 98,80, рубль 1,068 экен. Рубль кичине бара бара көтөрүлүп бара жатат. Чемпион Кеш деген обменкада болсо рубль 1,055 экен, евро 98, доллар 86,80 экен. Ошондо рубль кичине көтөрүлүптүр. Финан Трейдте болсо евро 90, рубль 1,065 экен, доллар 86,80 экен бул жакта. Экспо Плюс обменкада доллар 86,80, евро 98,80, рубль 1,065 экен. Ошондо 1000 рубльбуз 1065 сом болуп калат экен. Мик Kg обменкада рубль 1,068, евро 99 экен. Ак Жол Про деген обменкада рубль 1,067, евро 98, доллар 86,80 экен. 22-апрелдин курстары бүттү ушуну менен. Биздин каналыбызга катталып коюңуздар, анткени биз дайыма түшкү саат 12ге чейин жаңы видеолорду киргизип, силерди кабардар кылып турабыз. Күнүңөр жакшы улансын.